Бул учурда аябай 1 жашка чейин өтө тездик менен мээ калыптанып атат да, өтө тездик менен калыптанат. Ошол учурда бала баарын кабыл алып калыш керек. А биз эми телевизорду кечке жанызып коебуз үйдө же болбосо баланын жанында олтурат, баланы же эмизип отурат эне, телефондон бир сериалды көрөт, бир нерсе көрүүнү көрөт, тынбай ар түрдүү звуктарды көрө берет. Ал звук келет да, бала тияктагы болуп жаткан табигый үндөрдү, добуштарды укпай эле телефонду көрөт, көрөт. Анан бала 5-6 айга чейин эле артка кетип калат. «Жок, мен телефон берген эмесмин», — дейт. Анан а бул ага чейин бузулуу болуп атат да, ошону билишибиз керек. Таасири ушундай. Куюлуп жатыр го бул адам, бул балага сол кезден бастап. Табигый өсүү жоголуп атат да. Анан бизге келген балдарды кайрадан анан ошол үндөрдү үйрөтөбүз да: бул иттин үнү, бул машинанын үнү, бул самолеттун үнү, бул тигинин үнү деп үндү укканды үйрөтөбүз.